Саламатсыздарбы корей тилин сүйүүчүлөрү жана үйрөнүүчүлөр. Бүгүн сиздер менен эң сонун грамматикалардын бирин окуйбуз. Алгач каналга катталганды жана бул менин Instagram баракчам. Бул жака да катталганды унутпаңыздар. Анда эмесе дептер калемиңиздерди даярдап, ыңгайлуу отуруп алыңыздар дагы бүгүнкү грамматиканы конт коюп угуп баштаңыздар. Бул грамматиканын аныктамасы мындай: бир нерсени кыла алуу же кыла албоо. Башкача айтканда, бир кандайдыр иш аракетти кылуу колунан келет же колунан келбейт. Мисал үчүн, корейче сүйлөй аламын, тамак жасай аламын, теннис ойной аламын, англисче жаза аламын. Мына ушул маанини корейче кантип айтабыз? Кыска диалогду азыр окуймун, сиздер дагы менен чогуу окуңуздар. Анан ушул жерден атайын бөлүп алып түшүндүрүп берем. Анда эмесе кеттик. Нана, 미소 씨 운전을 할 수 있어요? 미소, 네, 운전을 할 수 있어요. 그런데 지금은 술을 마셔서 운전을 할 수 없어요. Эми которуп баштадык. Жакшылап байкасаңар, 할 수 있어요 деп суроо берди. 할 수 있어요 менен жооп берди. Үчүнчүсүндө 할 수 없어요 деп отрицание менен жооп берди. Кандай которобуз? Мисо айым, сиз машина айдай аласызбы? Ооба, айдай аламын. Бирок азыр мен ичимдик ичкендиктен машина айдай албаймын. Эгер сөздөр тааныш эмес болсо, 운전하다 машина айдоо, 그런데 деген бирок, чыгым, азыр дегенди билдирет. Азыр бул грамматиканын конструкциясы менен түшүндүрөм. Этиш плюс өл су 있어요 же 없어요 уланат. Билесиздер, этиштердин дайыма да мүчөсүн алып салабыз дагы уңгу эле калат. Мокта, хада, мандылда. Жана аркасына грамматикалык мүчөнү эле алып келип коюп коебуз ордуна. Өл су 있어요 бул кыла аламын. Эгерде отрицание берсек, кыла албаймын, жок дегенди берсек, 없어요 менен жооп беребиз. Жок, кыла албаймын. Дайыма ушул конструкцияны чогуу алып жүрүшүңүздөр керек. Азыр көрсөтүп берем бул жерде. 운전할 수 있어요. 운전 өл хада. Хадан алып салгандан кийин пачим жок болсо өл деп кошобуз. өл су өзүнчө жазылат. 있어요 өзүнчө жазылат. 운전하다 болчу, 운전할 수 있어요 болду. Бул машина айдай аламын. Эгерде айдай албаймын десек, 운전할 수 ошондой эле л уланды. Су өзүнчө жазылат, бирок 없어요 деген маанини берет. Бул кыла албаймын, машина айдай албаймын болуп калды. Экөөнү тең, айырмалаш оңой эле. 없어요 бул дайыма жок дегенди билдирет. 매운 음식을 먹을 수 있어요. 매운 ачуу, острый, 음식 тамак, ачуу тамакты 먹다 же. Бул жерде тааны алып салгандан кийин пачым бар экен, ошондуктан өл уланды. Мог өл су 있어요. Ачуу тамакты жей аламын. Эгерде жей албаймын десек, 매운 음식을 먹을 수 없어요 деп жооп беребиз. Ачуу тамакты жей албаймын. Айырмасын түшүндүңүздөр, пачым бар болсо өл уладык, өл су өзүнчө жазылат, 있어요 же 없어요ну улап кете беребиз. Азыр атайын чоң кылып көргөзүп берейин. Эгер суроо белгисинде берсек, ошол эле конструкцияны колдонобуз. Бир гана үн өзгөрүлөт. Басымды суроо кылып беребиз. Мисал үчүн, караңыздар, мокта бул же деген сөз болот. Же аласыңбы деп бирөөгө суроо бере ала турган болсок, ушул эле конструкцияны колдонобуз. Басымды гана эң аягына күчөтүп коюп койсок, суроо маанисинде болуп калат. К пачым бар экен, мог өл су итта. Башталгыч формасы итта, 있어요 болот сүйлөп атканда. Эгерде мына пачым жокто да көргөзүп берейин. Хада, дааны алып салгандан ха калып калат. Могул хал су итта, хал су 있어요 болот. Адашпаңыздар, иста деп окубайбыз, итта деп окуйбуз. Итта бул башталгыч гана формасы. Сүйлөп атканда хал су 있어요 болот. Түшүнүктүү бул жөнүндө. Бирок ушул жерде исключение бар. Кээ бир сөздөрдүн уңгусунда деле өл менен бүткөн учурлар болот. Мандылда, салда деген сөздөр бар. Эгер л уже бар болсо, дагы бир лны алып келип коюп кереги жок.
Мандылда жасоо. Даны алып салгандан кийин патчимде уже л калып калды. Бул л уже бар болгон үчүн жаңы алып келбей эле аркасына су иттан эле коюп коебуз. Эки л кайталанбайт. Оңой эле. Эстеп калсаңыз жөнөкөй эле. Мандыл су иссою. Жасай алам. Андан кийинки сөзүбүз ойно деген дагы сөз бар. Нольда. Нольда. Даны алып салгандан кийин ноль калып калды. Дагы бир лны алып келип отурбайбыз дагы. Ноль су иссою. Ойной алам. Ноль су иссой эле болуп калат. Башка сөздөрдү дагы жазып атканда мына ушул конструкцияны, исключенияны жакшылап эстеп калыңыздар. Л бар болсо су иссою же опсой эле аркасына уланат. Жакшылап эстеп калыш үчүн мына ушундай таблицаны түзүп алсаңар болот. Эгерде патчим бар болсо ыл су иссою, патчим жок болсо л су иссой эле болот экен деп. Мисалдар: могул су иссою, ода ол су иссою, мандылда мандыл су иссою. Үчүнчү бул исключение, түшүндүңүздөр. Сиздер ушул сүйлөмдөр менен эле чектелип калбастан астына башка дагы сөздөрдү жазып машыгып көрүңүздөр. Ушул таблицанын эле астына салда, хада, када деген этиштерди өзүңүздөр жазып көрүңүздөр. Эгерде акцент жөнүндө сүйлөшө турган болсок, ортодогу суу, өл суу дегенден кийин сууну кантип окуйбуз? Ушул жөнүндө кыскача айтып кетейин. Сүйлөп атканда ушул конструкциянын бири дагы түшүп калбайт, баардыгын толук колдонушуңуздар керек. Унутуп калбаңыздар. Өлдү улагандан кийин сууну дагы сөзсүз улаш керек. Мисалы үчүн меун ымшыгыл ман мог өл суу иссою. Суу дегенди катуураак басым коюп окуйбуз. Су эки с менен. Унжаныл хал суу иссою. Көрдүңүздөрбү? Хал дагы суу дагы иссою. Баардыгы тең уланышы керек. Бирин калтырып койсок, анда сүйлөгөнүбүз кызыктай угулуп калат. Жасай аласыңбы деп кыргызча айта турган болсок, жаса албы деген сыяктуу кызыктай угулуп калат. Ошондуктан ар бирин эстеп калып, чогуу алып жүргөнгө аракет кылыңыздар. Кийинки жооп берип атканда опсою менен жооп берсек болот дедим, бирок ал грамматиканын ордуна кыла албаймын дегенди айткыңыз келсе, мод грамматикасында колдонсоңуз болот. Кимчирил могул су иссою. Кимчини жей аласыңбы? Анио могул су опсою. Ному меою. Жок, жей албаймын, аябай острый, ачуу дейт. Ушундай жооп берсеңиз дагы ката болбойт. Туп-туура эле жооп берген болосуз. Эгерде анио мод могою, ному меою. Жок, жей албаймын, аябай ачуу. Мод грамматикасын койсоңуз деле болот. Мод грамматикасы жөнүндө мурунку сабактарда үйрөткөнмүн. Кирип карап окусаңыз болот. Бул жооп берүүнүн экинчи варианты. Опсою менен деле, мод менен деле жооп бере берсеңиз экөө тең эле туура болот. Башка мисал менен дагы чогуу иштеп көрөлүк. Емин машыгуу. Башка мисалдарды, мисал үчүн чумаре йохеңил када. Чумал эс алуу күндөрү, йохең деген сапар, путешествие, када баруу, эс алуу күндөрү, саякатка барасыңбы, бара аласыңбы деп жасап көргүлө азыр. Када калсу иссою. Чумаре йохеңил калсу иссою. Выходной күндөрү путешествияга бара аласыңбы деп сурап атат. Эгерде ушуга жооп бере турган болсок, жообуңузду азыр жазып көрүңүз, анан мен берген жооп менен текшерип алсаңыз болот. Бул жерде дагы иссою менен жооп берсеңиз болот, же опсою менен жооп берсеңиз болот. Хангуго чегил илкта. Илкта бул окуу, чек китеп, хангуго корейче. Корейче китеп окуй аласыңбы? Хангуго чегил илгил су иссою. Окуй алам. Эки патчим келип калганда деле окшош эле өлсү иссой эле улана берет. Адашпаңыздар. Эки патчим деле патчим болуп эсептелинде. Корейче китеп окуй алам. Хангуго чегил илгүлсү иссою. Ушуну вопрос айландырсак, иссою деп койсок эле суроо болуп калат. Үчүнчүнү караңыздар. Сукчерил таахамён нолда. Сукче тапшырма, таахамён баарын кылсаң ойной аласың. Нольсу иссою. Тапшырманын баарын кылсаң ойной аласың.
숙제를 다 하면 놀 수 있어요. Муну деле суроолууга айландырып кое берсеңиз болот. Жоопко деле айландырып кое берсеңиз болот. Бул сиз айткан басымга жараша. Эгерде ушунун баардыгын отрицание кылгың келсеңиз, мод грамматикасын коюп койсоңуз деле болот. Дагы бир жолу машыгып көрөлү. Нана 공연장에서 사진을 찍을 수 있어요. 공연장 деген бул спектакль же концерт болуп аткан жерди айтат. Программа болуп аткан жерди айтат. Сажинчик да сүрөткө тартуу. Демек, не деп сурады? Ошол спектакль болуп аткан жерден же концерт болуп аткан жерби, ошол жерден сүрөт тарта алсак болобу дейт. 아니요, 공연장에서는 사진을 찍을 수 없어요. Жок, ал жерден сүрөткө тарта албайсыңар, деди. Чикта тартуу болсо, падчим болгон үчүн 찍을 수 있어요 деп сурады. Тарта албайсыңар же тартканга болбойт десе, 찍을 수 없어요 деп жооп берди. Ушул жерге мод грамматикасын коюп көрсөңөр деле болот. Мод 찍어요 десе дагы болот. Ката жок. Өзүңүздөр дагы окуп көрүп, көчүрүп жазып, кайра кайталап, машыгып туруңуздар, а мен кийинки сүйлөмдү түшүндүрө кетейин. Мисо дагы суроо берип атат. Бул жерде жаңы сөз сеңил, туулган күн, пати деген отуруш же вечеринка деп койсок болот. Мод грамматикасын түшүнүктүү, 약속이 있어요 деген кандайдыр встречам, жолугушуум бар дегенди билдирет. Мисо, 내일 지아 씨 생일 파티에 올 수 있어요? Эртең Чия айымдын туулган күнү отурушуна келе аласыңбы? Нана, 아니요, 못 가요. Жок, бара албайм. 약속이 있어요. Кандайдыр бир жолугушуубу же башка иши бар болсо, 약속이 있어요 деп жооп берет. Бул жерде караңыздар, ода келүү. Келе аласыңбы? 올 수 있어요 деп суроо берди. Ушул 올 수 없어요 деп суроо берсеңиз деле, жооп берсеңиз деле болот, бирок 아니요, 못 가요. Бара албаймын деп атат. Ушул жерде көңүл буруңуздар, келе албаймын деп жооп бере албайбыз, анткени сиздер ал жерге келе элексиздер. Бара албаймын деп жооп бериш керек. Бара албаймын, 못 가요. 약속이 있어요. Башка жумуштарым бар эле деп жооп берди. Сүйлөмдөрдү мына ушундай кыска, жөнөкөй, өтө татаалдаштырбай өзүңүздөр диалог түзүп көрсөңүздөр болот. Колдон келсе комментарийга дагы жазсаңыздар, ката болуп калса оңдоп берем. Ал эми кийинки сабактан көрүшкөнгө чейин тынч аман туруңуздар.